Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү жана YouTube сүйүүчүлөр! Бүгүн биз сиздер менен сварочный аппарат, сварка сиздерге тартып жеткиребиз. Бир аз сурамжылоо болду эле, ушул суроолор боюнча ушул сваркалардын бааларын сиздерге тартып берели деп чечтик. Анда эмесе кеттик. Биринчи эле, так, напряжение 220 ватт, мощность 6,3 киловатт, сварочный ток, диаметр электрод 1,6дан 4кө чейин, электрод 4 миллиметрге чейин. Ушул электроддорду ушул сваркаларга, мына ушул сваркага иштетсеңиз болот экен. Баасын айта кете турган болсок, 3490, 3500 рубль. Ал эми кийинки аппарат, мощность 6,3 киловатт, бул деле ушундай эле, бирок баасы деле экөө бирдей эмес, 5200 экен, 5298, 5300 рубль. Мына ушул аппараттын баасы 5300 рубль. 220 ватт экен. Бул электроду 1,6дан 5 миллиметрге чейин иштетсеңиз болот, 6500 рубль. Мына ушул сварка 6500 рубль. Ал эми кийинкиси болсо 220 ватт экен, бул деле 6899, кийинкиси 7200. Мына ушул окшош турган, бир аз вольттарынан айырмалат экен, экөө окшош эле экен, бирок баалары ушул 500 сомдун тегерегинде айырма бар экен. Бул кийинки биздин аппарат. 220 ватт, бул деле 5800. Андан кийинкиси деле 6680. Мына ушулар 6680ден ушул сварочный аппараттарды алсаңыздар болот экен. Андан кийинкилери 10 000, 9000, барган сайын бир аз кымбаттайт, мощностьтору дагы жакшыраак. 5400. Мына ушул аппарат 5400 рубльга ала аласыздар. 8000, 220 ватт, 5 миллиметрге чейин, электроддун жоондугу 5 миллиметрге чейин сиздер иштете аласыздар. Эгер сиздер үйгө өзүмө иштетем деп алсаңыздар, ушул мына 5000дин тегерегиндеги сварочный аппараттар жакшы эле жарайт. 5000дин тегерегинде алсаңыз, өзүңүздүн ишиңизге жарайт. Ал эми бул четте турган эң чоңу экен. Полуавтомат сварочный. Мына ушул жерден баасын айта кете турган болсок, 15 200 экен. Мына ушул түшүнгөндөр болсо, ушул жазууларды окуп өзүңүздөр түшүнүп аласыздар деген ойдобуз. 15 200, мына ушул эң чоң 15 200 рубль экен. 15 200гө ушул аппаратты алсаңыздар болот. А так өзүм иштетем деп алсаңыздар, ушул 5000дин тегерегиндегини алсаңыз, бир үйгө нарак берак кылгандарыңыздарга кеңири жетет. Ал эми маскалары бар экен, маскалары мына 989, 1000 рубльдан баштап ар кыл экен. Мына 5000, 6000диктери дагы бар экен. Булар өтө цветной экен, башкачараак. 1500. Бул жерде электроддор, бүт ушул аппараттар бар экен. Мына ушу, достор, эгер сиздерге эмне керек болсо, комментарийге жазып калтырыңыздар. Биз тартып, колдон келишинче тартып берген аракет кылабыз бош убактыларыбызда. Анан каналга катталып, коңгуроочону баса кеткенди унутпаңыз, тааныштарыңыз менен бөлүшкөндү да унутпаңыз. Көрүшкөнчө сак болуңуздар, достор.